Урматтуу мекендештерим, дүйнөлүк коомчулук менен бирге биз дагы коронавируска каршы күрөшүү үчүн орчунду сыноого туш келдик. Тилекке каршы биздин өлкөбүздө да бул илдетти жуктурган адамдар аныкталды. Мындай кырдаалда мамлекеттин эң башкы милдети жалпы элибиздин саламаттыгын сактоо. Азыркы учурда өлкөдөгү медициналык кырдаал толук бойдон көзөмөлдө турат. Дарыгерлерибиз тиешелүү даярлыктан өткөн. Бул илдеттен кандай дарылоо керектигин билишет. Учурда мамлекеттик органдардын, жергиликтүү бийликтин жана элдин чогуу аракети талап кылынат. Мен баарыңыздарды тартипти катуу сактоого чакырам. Бүгүн жалпы коомдун саламаттыгы үчүн ар бир жаран, ар бир ата-эне жооптуу. Ар бир үй бүлө өздүк гигиенанын талаптарын толук аткарышы абзел. Зарылдыгы жок болсо, үйдөн чыкпай, башкалар менен жолугууну максималдуу кыскартуу зарыл. Оорунун биринчи белгилери пайда болгон учурда алгач эч жакка барбастан телефон аркылуу врачка кайрылуу керек. Чет өлкөдөн келген ар бир жаран обсервациянын жана үй карантинин шарттарын кынтыксыз сактоого милдеттүү. Айрым адамдардын бул талаптарын чегинен чыгуу аракеттерине кескин түрдө бөгөт коюлат. Ар кандай жыйындарды, оюн зоок иштерди, тойлорду, мааракелерди токтотуп туруу зарыл. Мектептерде окутуу убактылуу токтотулду. Жогорку окуу жайлары аралыктуу окутууга өткөрүлдү. Чек аралар, өткөрүү пункттары, аэропорттор катуу кайтарылган тартип менен иштеп жатат. Коомдук тартипти сактоо, өлкөнүн аймагына кирип чыгуу иштери күчөтүлгөн тартипке которулду. Урматтуу мекендештерим, азык-түлүктүн, дары-дармектин жана медициналык буюмдардын запасы жетиштүү. Бул товарлар менен калкты туруктуу камсыздоо үчүн мамлекеттик органдар жана жергиликтүү бийлик тынымсыз иштеп жатат. Кооптонууга себеп жок. Бүгүнкү кырдаалга өтө жоопкерчилик менен мамиле кылуу керек. Дүрбөлөң салууга, коомдун тынчтыгын бузууга аракет кылгандар, чайкоочулук кылам дегендер, тамак аштын жана дары-дармектин баасын негизсиз көтөргөндөр көз жазымда калбайт. Тиешелүү жоопкерчилигин тартат. Азыр ар бир мекендешибиз өз кызыкчылыгын көздөбөй, элибиз аман болсун, эл арасында мен аман болоюн деген түшүнүктү бекем карманышуу зарыл. Дорогие соотечественники, государственные органы делают все необходимое для защиты населения от коронавируса. В наших пограничных заставах, контрольно-пропускных пунктах и аэропортах предприняты решительные меры для защиты от вируса. Медик работает круглосуточно. Они имеют необходимую профессиональную подготовку. Учеба в школах приостановлена. Вузы перешли на дистантную форму обучения. Временно закрыты массовые развлекательные заведения и отменены массовые мероприятия. Установлен усиленный режим охраны общественного порядка, а также ограничен въезд в страну. Дальнейший успех зависит не только от усилий органов государственной власти, но и от поведения каждого из нас. Призываю вас не поддаваться панике, соблюдать все меры предосторожности. В стране имеется запас продовольствия в достаточных объемах. Нет нехватки лекарственных средств и медицинских препаратов. Все спекулятивные попытки будут жестко пресекаться. Призываю всех кыргызстанцев к гражданской ответственности. Только совместными усилиями и соблюдением жесткой дисциплины мы добьемся успеха. Урматтуу мекендештерим, бул илдетти биргелешип гана жеңе алабыз. Баарыбыз тең аракетибизди бир максатка бириктирип, белгиленген шарттарды так аткарууубуз абзел. Ар бир адам жарандык жоопкерчиликти сезип, өзүнүн туура журум-турум аркылуу бул күрөшкө салым кошкондо гана ийгиликке жетебиз. Бир билек болуп түрүлүп, бир муштум болуп түлүп, бирге аракет кылууну талап кылган сыноо келди. Ата-бабаларыбыз сабырдуулук менен нече кыйынчылыктарды жеңип келген. Кудай буйруса, бул сыноодон да адамдык сапатыбызга, улуттук ар-намысыбызга шек келтирбей, абийирлик менен өтөбүз. Жараткан Кудайым өзү колдоп, элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун.